Комиссия төрагасы Тынчтык Шайназаровдун айтуусунда 2014-жылы 3891, 2015-жылы 4245 кылмыш иши кыскартылган. Ал эми 173 адам 14-жылы, 111 адам 15-жылы сот тарабынан толук акталган. Бул маалыматтар Улуттук статистика комитетинен алынып, укук коргоо органдарынын жетекчилери кол койгон. ГСКН боюнча 2014-жылы 2 кылмыш иши кыскартылыптыр. Анын ичинен бирөө. Бұл баяғы реабилитациялы негізінде. Күнөөсүз жоқ адамды жоопко тартты деген сөзді. Ахмедов мыйзамсыз 55 сутка камакта отурган. Кармалган адам Ахмедов ушул банки заттарды мыйзамсыз жүгүртүү менен алектенген адамдарды кармоого, ушул банки кылмышын бетин ачууга активдүү катыштыгын билинип, анын бул кыймыл аракеттери Кыргыз Республикасынын тийиштүү мыйзамдарына ылайык жашыруун мүнөздөгү болгон ыкчам материалдар менен ошол АКНдин убагында иштеп аткан ыкчам кызматкерлери жана башка күбөлөрдүн көрсөтмөсү менен тастыкталган. Ошол себептен бул жагдайлар Ахмедовду кылмыш жоопкерчиликке тартууну жокко чыгарган. Негизи бул адам 34 күн камакта отурган. Келип доказать этпейсиңер 34 сутканы. Кылмыш ишин кыскарганын негизи тергөөчү менен опердин ортосунда элементарный bir байланыш жок. Анын негизги себептери болуп, бул Ахмедов тергөөгө жардам берген, ушул кылмыш иштин бетин ачканга мындай көмөк көрсөткөн деп атасыңар. Эгерде бир конторада тергөөчү менен опер бир кылмыш ишти билбесе, анан кийин жөндөн 34 күн болобу, 55 сутка болобу, анда жарандарды камай берели анда. Мен ойлойм, это страшно, когда даже 3 саат бегүнүү адам отурган ал жерде. Текшерүү учурунда кыскартылган кылмыш иштери жана соттон акталган адамдарды мыйзамсыз камап кармагандар олуттуу жоопкерчиликти мойнуна албаганы аныкталган. Бизде коррупция менен күрөшө турган органдар коррупциянын уйнугуна айланып алыптыр да. Могунча кылмыш иштери кыскартылып атса, могунча адамдар акталып атса, анан кайдагы биздин укук? Маселен, менде бир сүрөт турат да, маселен 2015-жылы 159 адам акталды. Эгер ушулар акталгандан кийин моралдык, материалдык компенсация төлөтүп берүү үчүн сотторго кайрылса, мыйзамага жол берет, УКМКда көргөзүлгөн болуш керек. Мамлекет миллиарддаган чыгачылыкка чыгат. Анткени ал акталып атат да. Ошол эле кезде ушул мыйзамсыз кылмыш ишин козгогон адамдардын бирөөүнө жоопкерчилик каралып атат. Депутаттык комиссиянын ишинин жыйынтыгы тууралуу маалымат 22-июнда палатада угулат. Анда жарандарга жоопкерчиликсиз мамиле жасаган укук коргоо органдарынын өкүлдөрүн жазалоо боюнча жогорку кеңештин токтомунун долбоору каралат. Бурулай Пусурманкулова, Руслан Сабатаров, Сентябрь.